Кеттикпи? Кандайсың, Самат? Иштериң? Аты жөнүңүз ким болот? Атым Чağlar Başaran. Түркчө атым. Турциядан болосуз? Ооба, Түркиядан болом. Түркияда жашаган вандык кыргыздарбыз. Түркияда Кайсы жашап спорттун өскөнбүз. түрү менен келдиңиздер? Биз көкпарга, көкбөрүгө да ойнойбуз. Анан канча командада канча бала болуп келдиңиздер? Командада 12 бала болуп келдик. 12 бала, үчтө мындай жетекчибиз бар, саяпберибиз бар. Жетекчи. Аттар маселеси кандай болду сизде? Аттар маселеси, көкбөрүгө ошо Кыргызстандан Руслан деген байке алып келген экен. Биздин 12 атты. Кыргызстандан келди. Кыргызстандан келди көкбөрүгө. Эми көкпарга да ушу казак туугандар аттарын беришти.